Салам барыңыздарга, даамдуу тамактар каналына кош келиңиздер. Эгер ачуу корей салаттарын жактырсаңыздар, анда видеону аягына чейин көрүп, менен чогуу бирге болуңуздар. Жасалышы эң эле жөнөкөй. Кургатылган мына ушундай муэр коз карындарын алдым. Бул жерде 70 грамм. Үстүнө кайнаган сууну куюп, 30-40 мүнөттөй тыныктырып койсок, коз карындарыбыз 2-3 эсе көөүп, ушундай эле жумшара түшөт. Дал ушундай коз карындын агын дагы алдым. Дал ушундай эле үстүнө кайнаган суу куюп, 30-40 мүнөттөй экөөнү тең тыныктырып коебуз. Андан кийин коз карындарды жакшылап муздак сууга чайкап жууп алабыз. Жана эгер чоң-чоңдору болсо 2-3 бөлүккө бөлүп койсок болот. Ошондой эле катуу жерлерин кесип алып таштайбыз. Эми бир ачуураак калемпирди ичке туурап коштум. 2 тишче сарымсакты майдалап кошобуз. Ал эми татымалдардан болсо 1 чай кашык туз, чай кашыктын учуна бир аз кара мурч жана 2 чай кашык кызыл таттуу калемпир, бул паприка жана сөзсүз түрдө 1 чай кашык кориандр, жарым чай кашыктан хаджо жана дунган татымалдарынан коштум. Бул татымалдар салатыбызга өзгөчө даам берет, анткени коз карындын өзүнүн даамы деле жок. Андыктан татымалдарды сөзсүз түрдө кошобуз. Ошондой эле күрүчтүн кычкылынан 2 аш кашык, соя соусунан 2 аш кашык коштум. Ал эми көк чөптөрдөн болсо эң эле ылайыктуусу бул кинза чөбү. Кинза чөбүнөн кошуп, татымалдардын ушундай эле сарымсактын үстүнө ысыган өсүмдүк майын куябыз. Аягында 9% уксуздан 2-3 аш кашыктай кошуп, мен дагы ачуу калемпир дагы кошпой калыптырмын. Ачуу калемпирди өзүңүздүн табитиңизге жараша кошсоңуз болот. Эми жакшылап аралаштырып, тузун текшерип, андан кийин 30-40 мүнөттөй салатты тыныктырып коюп койсок, баардык татымалдар жакшылап аралашып, салат даамына келет. Андан кийин бере берсек болот. Достор, мына ушундай ачуу кычкыл даамы бар сонун салат болду. Сиздер дагы жасап көрүңүздөр. Конок келсе да жасасак болот. Ошондой эле күн сайын өзүбүзгө деле жасап турсак пайдалуу дагы салаттардын бири. Анткени бул коз карындардын пайдалуу жактары дагы абдан көп. Интернеттен эгер кызык болсо ачып карап көрсөңүздөр болот. Ал эми менин видеом жаккан болсо, пайдалуу болгон болсо, лайк басып, комментарий калтырып, ошондой эле каналыма катталганды унутпаңыздар. Ушул видео менен досторуңуздар менен бөлүшүп койсоңуздар дагы менин каналымдын өсүшүнө пайда болмокчу. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.